Сактансаң сактайм демекчи, өлкө аймагында коронавирус илдети менен чалдыккандар катталбаса дагы, анын алдын алуу чаралары мамлекеттик деңгээлде катуу көзөмөлгө алынууда. Бул өзгөчө Борбор калаадагы жарандар баймабай жүргөн жерлер. Атап айтсак, аэропорттон тарта балабакча, мечит, коомдук транспорт, соода борборлор жана башка. Мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлгө алуу борборунун кызматкерлери дал ушул жайлардын баарында тынымсыз дезинфекциялоо иштерин жүргүзүшүүдө. Негизи биздин профилактикалык иш-чара баягы ОРВИ сасык тумоо жанагы вирустук инфекцияларга каршы күз айларынан баштап март айларына чейин жүргүзүлчү. Ал эми коронавирус инфекциясы баягы башка дүйнө жүзүндө катталып жаткандыгына байланыштуу баягы биздин иш-чара усилденный ошондой түрдө өтүп жатат дагы. Коронавирус илдетинен оолак болуу деги эле жугуштуу ооруларды өзүбүзгө жуктуруп албоо үчүн ар бир адам өзүнүн өздүк гигиенасын сакташы керек. Ал эми өздүк гигиена эң алгач колду таза кармап жүрүүдөн башталат. Медиктердин айтымы боюнча колду таза кармап жүрүү жана жуу үчүн алгач ушул манжаларды, тырмактарын, уштарын жана билектерди дагы жуу керек келет. Андан тышкары дарыгерлер үй шартында жугуштуу ооруларды алдын алуу үчүн үйдүн бөлмөлөрүн желдетүү, 2 саатта бир нымдуу тазалоо иштерин жүргүзүү керектигин сунушташат. Ошондой эле көчөдө жүргөндө жөтөлүп же чүчкүргөндө жүз арчы жок болсо кеминде кийимдин жеңи менен жабуу керек делет. Ал эми үй шартында өздүк гигиенаны дарыгерлер тамак аштан тарта кийип жүргөн кийимге чейин көзөмөлдөөнү өтүнүшөт. Үйдө болсо, мисалы үчүн өздүк гигиенаны сактоо эрежелери кайсы? Чоң кишилер үйдөгү ата, эне сөзсүз түрдө колду жууп турушу керек. Ошо эле ошол атасы менен апасы колду жууп атканын көрсө, балдары сөзсүз ошол ишти кылат. Ошондуктан үйдө андан сырткары аял киши болобу, эркек киши болобу, мынакей дейм, эркек кишилер да жардам берет. Тамак жасоо ордунасында колду жууш керек. Андан сырткары чийки эт азык заттары болобу, чийки азык заттардын баардыгын сүт болобу, жакшы бышырып кабыл алыш керек, жакшы бышырып жеш керек. Коронавирус илдетине чалдыккандардын басымдуу бөлүгү учурда өзгөчө Европа өлкөлөрүндө көп катталууда. Буга ылайык Италиядагы кыргыз жарандары кеп кеңештерин социалдык түйүндөрдө берип жатышат. Ооруну алдын алуу максатында колду кармап, кучакташып, өбүшүп учурашпаңыздар. Аралыкты 1 метрден алыс сактап, ар бириңер ден соолугуңарды карагыла. Кыргызстанда бул оорунун жайылышына жол бербөө ар бир жарандын колунда. Эң башкысы өздүк гигиенаны сактаңыздар. Илдетке каршы бизди бириктирүүчү дагы бир фактор ишеним. Дарыгерлерге ишеним керек. Мамлекеттин ушул кырдаалды жөндөө ниетиндеги эрежелерин сактап, чийген сызыгынан чыкпоо эң туура чечим жана бул чоң күрөшкө болгон салым. Албетте иш-чаралар, майрамдар, зыяраттар, аземдер, мелдештер жана башкалар маанилүү иш-чаралар. Бирок алардын баарынан адамдын ден соолугу кымбат. Ошол үчүн мамлекет чыгарган чечимдердин өтөөсүнө чыгуу керек. Ирээт болбосо ийгилик болбойт. Бирок саламаттык сактоо министрлигинин кылып аткан иш-аракети, андан сырткары өкмөттүн кылып аткан иш-аракети, бул иш-аракеттин баары эгер ар бир адам, ар бир жаран өзүнүн ден соолугу үчүн жоопкерчилигин албаса, бул иш-аракеттердин баардыгы өзүнүн негизги максатына жетпей калышы мүмкүн. Алтындай ден соолукту сактоо өзгөдөн эмес өзүңдөн башталат. Доону төлөбөгөн төлөйт. Ооруну кенебеген өлөт демекчи. Оорунун алдын алуу үчүн тиешелүү министрлик же мамлекет эмне кылат деп күтпөй, коргонуу жана алдын алуу чараларын көрүү зарыл. Бул багытта коомчулуктагы өз жоопкерчиликтерин алышууда. Антисептикти колдонуп атабыз ошо. Үйдө жанагы эле ар 2 саат сайын колдорду жууп тазалап ошо. Үйдө освежать этип тазалап ошондой кылабыз. Кудайга шүгүр жакшы. Сактануунун жолун аракет кылтабыз, колдонуп атабыз. Помимо маски я с собой всегда беру антисептики, также стараюсь постоянно мыть руки в любом случае и просто находиться дома. Пользуюсь антисептиком обязательно. Мен жашымда эчтеке деле кылбай өзүмдүлардай. Чесноктейбиз. Сактыкта кордук жок демекчи, официалдуу түрдө 16 марттан 8 апрелге чейин мектеп жана жогорку окуу жайлары жабылгандыгына байланыштуу үй шартында китеп, онлайн курстарды окуу, спорт менен машыгуу, шахмат ойноо сизге убакытты текке кетирбей, туура пайдаланууга себеп болуп берет. Айза Камчыбекова, Жантай Макенов, Пирамида.